Нурес каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Facebook'ta компромат KG деген аккаунт бар. Анын артында ким турганы ачыкталбайт, бирок кыргыз саясатчылары жөнүндө ойдо жок нерселерди жазып келатканы көп эле жылдар болду. Аны менен соттошкондо текшерип тескеген да жан жок. Бүгүн бул аккаунт Кадырбек Атамбаев жөнүндө маалымат таратты. Канчасы чын, канчасы төгүн экенин зиреги окурман өзү калчап алсын. Мындан 6 жыл мурун а кездеги Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаевдин кенже уулу Кадырбек Түркиянын барктуу жогорку окуу жайларынын биринде билим алган. Жаштык мастык дегенде аябай чырайлуу сулуу бийкеч менен таанышып сүйлөшүп калат. Болгондо да чечен улутунда кыз болот. Экөө жетелешип басып таттуу күндөрдү өткөрүшөт. Экөө үйлөнмөй болушат. Бирок чечендерде жок салтка туш болушат дегеним, экөө үйлөнбөй туруп төшөккө жата коюшуп бийкеч кыз белгисинен ажырайт. Анан кайсы пыр түшкөнүн көрүп алгыла. Мындай жагдайды билип калган чечендер Кадырбекти Түркиядан кармап алышып барымтага алышат. Чечендерде үйлөнбөй туруп төшөккө жатканы үчүн өлтүрүүдөн кайра тартышпайт тура. 2013-жылдагы маалымат булактарда Атамбаев менен бийкечтин мамилеси кыздын туугандарына толук билинип, алар чечен Крим төөлдөрү аркылуу Кадырбекти барымтага алышып, катуу чара көрмөй болушкан деп айтылат. Ушинтип жаш жигиттин ашыктык сезими бат эле өзүнө да ата энесине да трагедияга айланып кете жаздаган экен. Чечендер өз шартын коюшат. Натыйжада уулу үчүн Атамбаев эмне кылмак? Мыйзамдарды бузуп, жасалма документтерди даярдап, Атыкаевди бошотууга аргасып барат. Эми минтип ошондо жаш жигиттин кумар түнү канча атка минердин. Атасы Атамбаевдин тагдырына балта чаап олтурат. Компромат KG командасынын атынан бул жарыяланган материал үчүн жоопкерчилигин албайбыз жана анонимдүү автордун пикирине кошулбайбыз. Мына ушундай маалымат жайгаштырылган. Эми муну тескеген органдар болобу же интернетте иттин кара капталы деле жазыла берет дегендей тескелбей кала береби? Эл аралык медицина университетинде билим алган пакистандык студенттердин ортосундагы жаңжал жатаканадагы керебет талашуудан чыккан. Бул тууралуу Спутник агенттигине аталган окуу жайдан билдиришти. Эскерте кетсек, Виноградная жана Исакеев көчөлөрүнүн кесилишинде бир нече адамдын мушташып жатканы тууралуу билдирүү милицияга 14-октябрда саат 15:40 түшкөн. Окуя болгон жерге милиция кызматкерлери барып, 30дай студентти бөлүмгө алып келишкен. Чыр керебеттен улам чыккан, жатаканада 2 ярусту жана кадимки керебеттер бар. Ичи арада келишпестик болушу мүмкүн дейт окуу жайдан. Университеттин өкүлү болбогонун, студенттер көбүн эсе бири-бирине кыйкырып, түртүшүп жөөлөшкөнүн айтат. Окуядан эч ким жабыркаган эмес. Кыргызстандын мурунку президенти Алмазбек Атамбаев сотко аны күч менен алып бара турган болушса, ачкачылык жарыялай турганын билдирген. Бул тууралуу массалык маалымат каражаттарын анын жактоочусу Замир Жошев билдирди. Атамбаев азыркы учурда УКМКнын СИЗОсунда, анын абалы канааттандырарлык. Эгерде ал 1 же 2 жолу тамак ичпей койсо, ден соолугу ошол замат начарлап кетиши мүмкүн дейт жактоочусу. Атамбаев эгер сот жана өкмөт менин өлүмүмдү тилеп жатса, анда ал кадамга бара беришсин деп айткан дейт жактоочусу. Ички иштер министрлиги кызматкерлери массалык түрдө жумуштан кетип жаткан тууралуу маалыматтарды четке какты. Мекеменин басма сөз кызматы тараткан маалыматта ички иштер органдарынан бир айда 50 кызматкер кетип жатат деген маалымат негизинен күчөтүлгөнү айтылат. Бирок ошол эле учурда ишин тапшырган милиция кызматкерлери көбөйүп жатканы ырасталган. ИИМдин укук коргоо органдарында кызмат өтөө жөнүндө мыйзамынын негизинде 2020-жылдан баштап бардык укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин негизги айлыгы 40%га чейин көтөрүлөрүн билдирди. Министрлик ушул эле мыйзам күчүнө киргенде ички иштер органдары кызматкерлеринин ардагерлеринин шарттары кыйла жакшырарын кабарлады. Бульдозор Кайман аты менен таанымал болгон саясатчы Азимбек Бекназаровдун саясаттагы орду баарына эле белгилүү. Эки революциянын негизги локомотиви болгон деп жүрүшөт. Анысында арсар деле ой жок. Мына ушул жагыны ыга алганы, шыга алганы белгилүү эмеспи? Жакында абакта жаткан мурда президент Алмазбек Атамбаевди үй камагына чыгаруу керектиги боюнча оюн билдирди. Буга чейин ал Атамбаевди качырып жибербеш керек. Ал 6 жылда бийликти узурпациялап алган. Бийликтен кеткенден кийин дагы кой ташта жатып алып башкаргысы келген, саясий куугунтуктарды жасаган, анын кол тийбестик макамын алып кылмыш жоопкерчилигине тартыш керек деген мааниде айтып жүргөнүн баарыбыз эле билебиз. Анан эле кантип ага боор оруп жатканын түшүнө албай жатабыз. Узун кулактык кылып укканыбызга караганда революциянын чебери Азикең. Кой таштагы окуялар болуп жатканда Алмазбек акебизге ат чаптырып, бирдемени кааласаң акча чыгар, кааласаң кирип кете бер, сууруп чыгабыз деген имиш. Атамбаев айтканын ат чаптырган Азикеңдин кишисине жеткире албай калыптыр дейт узун кулактар. Алма кеңен майнап чыкпаган соң бабаны тубак электеп, анын азыркы абалынан пайдаланып жарасына жармашып, жер үйгенин көтөрүп чыкканда тар
чөйрөдө сөз болуп калууда. Кала берсең, каттуулардын баары Азикеңе жабышып адвокат кылып, ал киши абалды курчутуп, жок дегенде ары кетирбей кармап калган күндөр көп эле болгонун уккан жайыбыз бар. Бирок акчасы саман жеген Бабанов Бекназаровго бир рет чалып койбогонду да мүмкүн Азикеңдин тынчын алып койбогондур. Атамбаевга эски дос катары боор уруп жатабы же абалдан пайдаланып айтылган акчаларды ала албай жатабы? Ал эми табышмак дегилечи. Ошентсе да Азикеңден ар түркүн оюндарды күтсө болот. Булак факт кейжи. Бүгүн 15 октябрда Акипресс маалымат борборунда РК партиясынын лидери экс-депутат Ажы Турсунбай Бакир уулу менен аталган партиянын лидеринин орун басары Айдар Халиков журналисттерге жыйын өткөрдү. Анда алар конституция боюнча референдум өткөрүү зарыл экендиги, 1999-жылдагы Баткен согушу жөнүндө болгон чындык, келерки жылы өтө турган шайлоо жөнүндө кеңири айтып беришти. Парламенттик шайлоодо 9% тосмону $150,000 күрөөгө коюлган акчаны алып салууну БШКдан талап кылышаарын билдиришти. Турсунбай Бакир уулу алгач Баткен согушунда болгон окуялар боюнча өз чындыгын айтып берди. Анын айтымында ал жерде чоң суммадагы акча $150,000 роль ойногон. Андагы бөлүнгөн акчаны ошол учурда бийликте Акаевдин бийлиги жөнүндө сөз болууда отурган адамдар кымырып алганын жана өзү да $11,000 акча алганын, аны кайсы жака жок кылганын санап берди. Ошондой эле ал Баткен согушундагы окуяга бийликтин расмий тапшырмасы менен барганын, барып ал жердеги ишти бүтүргөндөн кийин бийликке кереги жок болуп калганын, ал жерден кантип чыкканын, деги эле Баткен согушу боюнча андагы ири суммадагы акча тууралуу мурунку президент Аскар Акаев калп айтканын баса белгиледи. Аскар Акаевдин бийлигиндеги таасирлүү кызматтарда отурган адамдар Мисир Ашыркулов, Болот Жанузаков жана Амангелди Мурадалиевдин да аты аталды. Болот Жанузаков ооз эмес кагазга 3 тонна мука деп жазганын, ал табышмактуу сөз $3 миллион экенин кийин билгенин айтты. Турсунбай Бакир уулунун айткандарын толугу менен төмөндөгү тасмадан көрө аласыздар. Президент Сооронбай Жээнбеков түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешине мүчө өлкөлөрдүн лидерлери жана өкмөт башчылары менен кечки тамак отурду. Кечки тамак учурунда сүрөттө Азербайжан президентинин маалымат кызматы жарыялады. Кадрдан Ильхам Алиев менен жубайы Мехрибан Алиеваны, Сооронбай Жээнбековду, Шавкат Мирзиёевди, Режеп Тайып Эрдоганды жана анын жубайы Эмине Эрдоганды, ошондой эле Венгриянын премьер-министри Виктор Орбанды көрүүгө болот. Дасторкон четинде Казакстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаев да отурат. ТТМККнын саммити бүгүн Бакуда башталат. КСДПнын саясий кеңешинин мүчөсү, президенттик аппараттын мурдагы башчысы Фарид Ниязов Кой Таш окуясын иликтеген мамлекеттик комиссиянын төрагасы жана комиссиянын мүчөлөрүнө ачык кат жазды. КСДП тараткан Ниязовдун кайрылуусунда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо боюнча мыйзамсыз операция жүргүзгөнү, ага буйрук берген күч органдарынын жетекчилери жоопко тартылбай жатканы айтылат. Атамбаевдин тарапташтары УКМКнын Альфа Атайын түзүмүнүн кызматкерлерин сактап калышканын жана анын үйүнөн чыга албай калган Альфанын 6 жоопкерин УКМК алып кетпей койгон жазган. Ошондой эле Атамбаев кырдаалдан тынчтык жолу менен чыгууну көздөгөнүн кошумчалаган. Ал Кой Таш окуясы боюнча айрым гана суроолорго жооп берген, эгерде муктаждык болсо комиссиянын жыйынында да жооп берүүгө даяр экенин билдирген. Ниязов 7-8 августта Кой Таштагы башламандыкты уюштурууга байланыштуу камакка алынган. 7-8 августта Кой Таш айылындагы үйүндө мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы жүргөн. Анда мурдагы президенттин тарапташтары каршылык көрсөтүп, эл менен кагылышуунун натыйжасында УКМКнын Альфа Атайын түзүмүнүн кызматкери полковник Үсөнбек Ниязбеков курман болуп ар түрдүү жаракат алган 175 адам ооруканага кайрылган. Премьер-министр Мухаммедкалай Абылгазиев 29 августта Кой Таш окуясын иликтеген мамлекеттик комиссияны түзгөн. Аны вице-премьер-министр Жеңиш Разаков жетектейт. Комиссияга жогорку кеңештин депутаттары, мамлекеттик органдардын өкүлдөрү жана эксперттер кирген. Бүгүн 15 октябрда жогорку кеңештин комитетинде Кыргыз Республикасынын 2020 жылга республикалык бюджети жана 2021-2022 жылдарга болжолдуу жөнүндө мыйзам долбоору каралмак. Экономика министри Санжар Мухамбетов менен финансы министри Бактыгүл Жээнбаева жыйынга келген эмес. Өкмөт өкүлдөрү, министрлер иш сапарда жүргөнүн айтышты. Транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин мүчөлөрү бул маселени кийинки жыйында карамай болушту. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин сыйкырдуу, ары сырдуу бизнес өнөктөшү Субихи Пархатинин кармалышы коомчулукта резонанс жаратты. Себеби Атамбаевдин коррупцияга шектелип жаткан кылмыш иштеринин бири дал ушул Пархатиге байланыштуу жана анын кармалышы менен эми дагы буга чейин белгисиз болгон көпчүлүк сырлардын ачыкка чыгышы күтүлүүдө. Себеби Пархати саясатчы эмес, ага акча үчүн эми Атамбаев эмес, өз башынын эркиндиги кымбат турарын жакшы билет. Нары али жаш. Ошондуктан ал биздин баамыбыз Атамбаев жана арам акчалар, ага байланышкан түрдүү жашыруун схемалар тууралуу мындай эле шакылдап сайрап бериши толук мүмкүн.
мүмкүн. Субихи Пархати кимдеги? Пархатинин ысымы алгач ирет былтыр 2018-жылы Эдил Байсалов жарыялаган Атамбаевдин 11 досу аттуу иликтөөсүндө аталган. Ага чейин деле анын аты жыты Атамбаев жана анын жакындарынан башка эч кимге белгисиз болчу. Бирок кийинчерээк ал деле унутулуп калгандай болчу. Анткени менен быйыл кайра ошол эле Байсаловдун иликтөөсүнүн негизинде Азаттык анын атын коомчулукка алып чыккан. Деги эле Пархати тууралуу маалымат Байсаловдун жогоруда айтылган Атамбаевдин 11 досу аттуу иликтөөсүнөн башка кененирээк эч жерде жок. Демек андай болсо ошол иликтөөгө кайрадан кайрылууга туура келет. Аталган иликтөөдө Атамбаев президент болуп турган кезде болжолду өзүнүн досторунун кызыкчылыктарын сүрөмөлөп аларга тендерди утуп алууга жардам берген жөнүндө айтылат. Маалымат үчүн Пархати Субихи Буфьорович 1991-жылдын 27-майында Кара Балта шаарында туулган. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовдун жогорку кеңеште айткан маалыматы боюнча анын атасы апасын өлтүргөнгө айыпталып Казакстанга качып кеткен. Ошол себептен Пархати Кытайдын Үрүмчү шаарында жайгашкан чоң ата чоң энесинин колунда чоңоюп, кийинчерээк Кара Балтадагы туугандарынын үйүндө жашап калган. Документ боюнча улуттук казак, айрым расмий эмес маалыматтарда кытайлык уйгур экени айтылат. Кыргызстандын аты улуу.